Ассаламу алейкум достор амансыздарбы Бүгін мен жалпы жастар үшін бір жан түн төңкөрүш жасаған бір кайрылуу жасағым келіп отырады. илгери біздің бабаларыбыз тарихта қалайын деп таасын ой менен тұнық пікір, тұнық зикир менен чоң бір емгек жасаған аталардың балдары бүгін тарихта қалайын деп емес, а youtube ютубта қалайын деп майдаланып бара жатқандайбыз. Анткене көп жастарды қарап отырамын, хайп деген балекет менен ооруп жатканын көрдүм ошондуктан хайп же айып деген бир темада ыр жазып жалпы жаштарга кайрылуу жасайм кулак салыңыздар көп жаштардын кылганы хайп болду карап турсаң көбү күнөө айып болду аткарганы бир гана кылыктануу аң сезими жаш туруп майып болду бирөө жүрөт билгенин таштабаган бирөө жүрөт бир кебин тактабаган хайп дешип мактанып жаткан менен көбү жүрөт аларды жактабаган бирөө жүрөт кыздарды уят карып бирөө жүрөт балдарга кылыктанып бала кезде мындайды көрүп калса ата энебиз сабаган чыбыкты алып азыр жаштар ата энени тоготпойбуз телефонго жакын деле жолотпойбуз алып қойса айқырып чу чыгарып алты күнү токтобой шолоктойбуз хайп сөзү кыйкырып кылыктануу өзгөлөргө реклама кылып калуу көргөн көзгө чаң чачып тарвияны тамырынан өстүрбөй жұлып салу. деген менен демократия деп жатабыз алдап бирок ақыл есті жеп жатабыз интернеттин ічіне кирип алып ушакташып геч уктап кеч жатабыз подписчикте кадыр бар көріп қалдық. Бір лайк үчін, жан бері, өліп қалдық. Ушақ айым уруш жаңжал шерменделік ушуларга көңілді бөліп қалдық. Жасанмалық жасап жаткан де бар жаман ойлор жашырынып де бар аксакалы ата энеси қойғын дебей аттың бирок колдоп жатқан кишиң де бар жалаң жаштар жамандыққа қараттыңар, интернеттен иттік ішті жараттыңар теңің менен табышып тантырашып тентектикти кеңири тараттыңар азырынча абалким жаш баласыңар тапқаныңды интернетке саласыңар қылғандарың ютубта қала берет қартайғанда уялып қаласыңар. азырынча алданып еркелейсің, акылдууну өзүңө теңдебейсиң бар бүтүп вертегі уят кылып балдарыңар уласа емне дейсін. Ақыл айтам акылым тыңдасаңар ата энеңди шерменде кылбасаңар алла делесілерге разы болбойды, болбойт жаштарын булгасаңар урматтуу жашта. елесетік бөріңіз, отырған бөлмөңүздү тазала отырайын десеңіз. терезеден чаң кіріп эшиктен таштанды там тамбашыдын тешигинен тамчы тамып жаткан болсо да отурган бөлмөңүздү тазалай бересизби жок албетте биринчи ишиңиз тешикти бүтөп эшикти терезені жаап анан кийин тазалайсыз муну менен эмнени айткым келди дал ошондой эле көзүңүздү кулагыңызды оозуңузду арамдан жамандан балекеттен жаап сақтамайынша, жан дүйнөнү таза ыйманды бекем сактап қала албайсыз андыктан арамдан тый ооз құлақ көзіңді, жалгандан тый ар айтқан сөзіңді, жаратқанға жаратканга жагам десең түбөлүк жамандан тый жакшы карма өзүңдү урматтуу жаштар албетте таяқтың екі жағы бар Жақшылары көп бирок жамандары дағы бар хайп жөнүндө жазған чыгармадан кейін, жалпы хайперлердин же болбосо блогерлердин же болбосо вайнерлердин жек көріп қалбасын. көрүп калбасын бир гана суранычым коомго жакшы нерселерди жалпы жаштарды жақсы жаққа сүйріп жетелеген бір іштерді қылыңыздар деп қана шақырып кетем толугу менен интернет телефон ютуб башқаларды жаап сал деген пикирден алысмын анткени биздин чыгарып аткан сабактарыбыз өз, макалаларыбызды дагы ютубтан башкадан коюшат максатыбыз биздин сабактардан аз да болсо жан дүйнө жаңырып жакшы жака өзгөрсүн деген гана максат дал ошондой эле ушул багытка ар вайнер хайпер ютубер блогерлерді шақырам. келиңиздер елдің бары бүгін интернетте жашап аткан кезде ушундай сонун техниканы колдонуп элдин барын айрыкча жаштардын барын жакшы жака жетелейли болбосо жамандыкка себепкер болып калбайлы мунун акыбети жана мунун ақыреті азап менен ғана бүтөт андыктан келиңиздер биригип биргеликте бир өлкөнү баткактан куткарып чыкканга бүтүндөй жаштарды жан дүйнөсүн жакшы жака өзгөрткөнгө жакшы бир иштерге себепчи бололу чоң рахмат